Өзгөртүү киргизүүдөгү башкы максат калктын коммерциялык эмес уюмдарга болгон ишенимин жогорулатуу, алардын ишмердүүлүгүнүн ачык айкындуулугун камсыз кылуу. Зарыл болгон учурда коммерциялык эмес уюмдар жарандарга көп жардам беришет. Биздеги өз пикирин билдирүү эркиндигинин жогорку көрсөткүчүнөн улам бийлик органдарынын ишмердүүлүгүндөгү негативдүү учурларды алардын бетине айткан деңгээлге жетишти. Коммерциялык эмес уюмдарды чет элдик агенттер акчалган тараптын кызыкчылыгын коргойт деген өңдүү сындар менен кодулап келсек дагы, өлкөбүз эгемендик алган жылдан тарта билим берүү, саламаттык сактоо, ишкерлерди колдоо, адам укугун коргоо жаатында ат көтөргүс иштерди жасаганын тан албайбыз. Социалдык жанагы болуп калган көйгөйлөрдүн баары ошо кошумча байма-бай мамлекеттик органдар менен чечүүгө жардам берет. Кээ бир жерде мамлекет кол жетпеген жерлерде ошо бейөкмөттөр барып жана социалдык абалда курчтарын нейтрализовать этип чыгып чечип атат. Канча көп ошо кризис центр аялдардын укугулу, балдардын укугулу, көйгөйлөрдүн баары ошо өзүнүн дагы жөн эле жардам бербей, өздөрүнүн сунуштамаларын, өздөрүнүн кеңештерин мамлекеттик орган менен байма-бай чогуу иштеп келип атат. Муну менен катар дагы бир факторду эстен чыгарбоо абзел. Анткени коммерциялык эмес уюм деген ысымды жамынып алып, ар түрдүү күчтөр шек жараткан финансылык колдоого ээ болуп, ар кандай диверсиялык иштерди жасап жиберген фактылар дүйнө жүзүндө жок эмес. Ушул жагдайды эске алуу менен депутаттар коммерциялык эмес уюм тууралуу мыйзамга финансылык иш аракеттери үчүн отчеттуулукка чакыруу боюнча өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуштап жатышат. Мы собрались здесь для того, биз бул жерге бири бирибизге каршы туруу үчүн эмес, бир пикирге келүү үчүн чогулуп отурабыз. Анткени жарандык коом ар дайым өлкөдө бардыгы жакшы болуусу үчүн үн катат. Айрым тармактарда сиздердин эмгегиңиздер жогору бааланат. Андыктан финансы булактары тууралуу маалыматтын болгону туура деп ойлойбуз. Высоко оценим. Учурда өзүнүн ишмердүүлүгү тууралуу отчет же маалыматтарды мамлекеттик органдар гана эмес, ар түрдүү уюмдар тапшырышат. Ал эми сунушталып жаткан долбоордо коммерциялык эмес уюмдар отчет эмес, жыл бою кылган иштери тууралуу маалыматтарды гана тапшырып турушат. Коммерциялык эмес уюмдар бүгүнкү күндө кылып аткан жакшы жумуштар көп, бирок баягы коомчулукта эч ким билбейт келип аткан акчаны кандай колдонулуп атканы. Ошону бүгүнкү күндө мамлекет өкмөт аныктап чыгат. Ошо сайтка илип коюу боюнча бир жылы кылган ишин 1-апрелге чейин сырттан келген акчаны кайсыл булакты багытка жумшады, кандай иш алып барды ошол боюнча эле. Андан башка бул жерде чектөө эч кандай эч нерсе жок. Талкуу жүрүшүндө иш чаранын катышуучулары мыйзам долбоору боюнча сунуш пикирлерин ортого салышты. Алардын көпчүлүгүнүн айтымында коммерциялык эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн негизинен үч багытка бөлүп карасак болот. Алар калктын аялуу катмарына акысыз укуктук жардам берүү, мамлекеттик структуралар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары үчүн тренингдерди өткөрүп, алар үчүн окуу куралдарын иштеп чыгуу жана басып чыгаруу. Бактыбек Маматсаев, Пирамида.